Бисмилля, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил хамд. Аллаху акбар. Аллаху акбар, Валиллахил хамд. Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил хамд. Аллаху акбар. Жакшы тилек менен, жакшы ниет менен, жакшы ой менен ошо иш баштап атасыңар. Ошо ишиңер ийгилик болсун. Өзүңөргө өмүр берсин. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил Ой, хамд. максатыңар ошо ишке ашсын. Кудайдан ошо тилерим, Кудай силерге ошо ден соолук, өмүр берсин. Үй бүлөңөрдө дагы тынчтык болуп, ошо балдарыңар менен аман эсен үй бүлөлүк ынтымак каалайм силерге. Ошо иштеген эме жумушуңар, ишиңер ошо оюңардан чыксын. Амин. Туугандар, ассаламу алейкум! Урматтуу авто сүйүүчүлөр, Нуркейж YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу кечиңиздер менен! Бүгүн буюрса 7-число, 6-ай, 2025-жыл, Бишкек убактысы кечки саат 5 чамалары. Бишкек шаарынан жалпыңыздарга жалындуу ысык салам айтып туруп, буюрса, жогоруда көргөндөй, биздин Нуркейж автосалону буюрса эртеңки күндөн баштап сиздерге официалдуу түрдө ачылышын кылып отурат. Баарыңыздарды ушул эртең күндүн, жуманын дем алыш күнү, түшкү саат 12ге, айттын үчүнчү күнү болуп калат экен, максимально колдон келишинче эртелетип, бар жогун даярдап, мына бүгүн аяктап, эртең ачылышын күтүп аткан кезибиз. Туугандар, колдон келишинче ушул айттын үчүнчү күнүнө жетишип калайлы, силердин батаңыздарды алып, ушул автосалонду ачып, иштетип баштайлы деп, ошол ниет максатта буюрса ачып отурабыз. Туугандар, буюрса, баарыңыздарды чакырабыз. Дареги боюнча бул жака калтырып коебуз. Болбосо ылдыйга комментарийге түшсөңүздөр, местоположениянын ссылкасын дагы калтырып коебуз. Ориентирди мен силерге мындай видеонун жүрүшүндө айтып коеюн. Но азыр биз турган көчө Чортекова көчөсү. Чортекова көчөсү өйдөгө, ылдыйга двухсторонний көчө. Анан тетиги сиздер көрүп турган бул Акунбаеванын көчөсү. Акунбаевадан Чортекова менен өйдө жүрөсүздөр, магистралга жетпей. Ориентирди моногу ушу Чортековада көзгө көрүнүктүү тойканалардын бири ушул. Келгениңиздерде ошонун эле маңдайында биздин Нуркейж автосалону болот. Буюрса, баарыңыздар келиңиздер. Жогоруда көргөнүңүздөрдөй, биз дагы ушу эл катары курмандык чалып, буюрса, сиздерге даам таттырып, даам сыздырып, сиздердин батаңыздарды алып, буюрса, эртең автосалонду ачып баштайбыз. Туугандар, ошол калган толугураак маалыматты эртең бул жака келиңиздер. Буюрса, баардык бул жерде болгон фуршеттер, тамак аштар сиздер үчүн. Даам сызып, бизге батаңыздарды берип, биздин командага буюрса поддержка кылабыз деген ойдобуз. Группалар менен мүмкүн болушунча бөлүшүп коюңуздар. Түшкү саат 12ден баштап келе берсеңиздер болот. А баса эгерде машина базардагы биздин эми бизде в основном водительдер, эми 12ден, кыскасы, тамак аш дайын болот, нары келе бересиздер. Эми эң кызыктуу эмеси 12де, андан нары 5-6га чейин буюрса баарыңыздарды ушул дарек боюнча күтөбүз. Туугандар, дагы кошумча маалымат болсо, буюрса, бул жака телефон номерлерди дагы калтырып коебуз. Каалоочулар чалыңыздар, сураңыздар, бул жактын даректерин дагы түшүндүрүп бергенге аракет кылабыз. Күтөбүз баарыңыздарды, оорубаңыздар, ийгилик!